Kırgızistan'ın tarihinde birinci yolu avtoklavlık gazablok çıkıp başladı. Bu Hatay'ın sertifikasyadan ötken kuruluşka toluk türde cevap verir. Elimiz, bizim kuruluşlar buna uşunu kütü attı ne de. Kosmos'tan, aydan izlegenimiz cerden ta oldu diyor. Assalamu aleyküm hurmatlı mekendeşler. Süyünçü, Kırgızistan'ın tarihinde birinci yolu avtoklavlık gazablok çıkıp başladı. Atlant degen gazablok zavotu işke kirip, uje kançalagan gazabloktordu çıkarıp koydu. Yemi dalışul gazabloktordu sizler kuruluşka işletsenizler bolu. Bu Hatay'ın sertifikasyadan ötken, Kırgız Respublikası'nın kuruluş agentliğinin kuruluşun talaplarına ılayık, kuruluşka toluk türde cevap verir. Köp kavatlı üylördü uçurda dal uçunda avtoklavlık gazablok menen duvaldarın kötörüp kuruluşlar kurup jatkan bolçu. Birok al avtoklavlık gazabloktordu komşu ölkelerden alıp gelip jatkan bolçu. Yemi öndürüş özüyüzde fayda oldu. Bu tuğandar komşu ölkö dönemez özüyüzdün Kırgızistan'dan Oşton Nariman'dan çıkıp jatar. Buna uşul zavot avtoklavlık Atlant gazablok zavodu. Razmerleri siz kağılağanday razmer bolot. Hazır uşul gazabloktor turalı ait bereviz. Barız kolçavalı, kuattaylı, koldoylu, jakşı tilek, niyet kılalı, maksat kılalı, anan jakşı bir fikir kaltıralı komentariye. Ankeni bizdin işker azamatlar avtoklavlık gazablok zavodun kurup koydu. Atamekendi gönderiş Made in Kırgızistan. Hazır Timur Mırza uşul zavottun negizde ölçüsü. Uşul yerde turat, men efirge çakırayın türlerin, anan zavottun iştö proseslerin bir katar bizge körsötüp, tanıştırıp bersin. Videoga like basavuz, komentari jazavuz. Anan bu videonu sözsüz türde bardık kuruluş kıla turgan adamdarga, kuruluşçularga bölüş koyoz. Ankeni malumat barına jetsin. Oşol komşu ölkölördün eli kerek olsa bizden alsın. Geliniz Timur Mırza, assalamu aleyküm. Aleyküm assalam. Ben soluk çakşı. Rahmat çakşı. Özümüzler çakşı. Kana bizim görüşçülerimine bir salamdaşınız. Salamasızlar, hurmatlı mekendeşler. Bizim Atlant Zavotu'na hoş gelip sizler. Birinciden kutluktayım. Rahmat. Elimiz, bizim kuruluşlar mına uşunu kütü attı ne de. Çok rahmat. Kosmos'tan, aydan izlegenimiz cerden ta oldu degende. Aytkanınız sura. Kanca vakit oldu işte baştağanınızlarga, çıkarıp baştağanınızlarga. Zavotun bütkönünde bir ay bol elek. Hı. Birok kuruluştu baştağanımızda bir yarım yıl bol kaldı. Bir yarım yıl bol kaldı. Erte baştağan ekeniz ha? Ova. Dağı da keçemez, erte baştapsız. Standartka cevap verev? Ova. Özünüz aydınca. Özünüz cevap verev, sözsüz cevap verev. Plotlist D600-D700. Talaplarga. Cevap verev. Talap, kanda sorular, emeler bolsa, zakazlar bolsa çıkarıp veririz. D600 dağı, D700 dağı çıkarıp veririz. Özü avtoklavlık gazabloktordun plotnosu. Bayağı Kırgız Respublikası'nın kuruluş agentliğinin talapları var da kuruluş normaları, snip de koyuyoruz. Oşol normalarda minimum kança plotnos boluş gerek? D500'den cogoru boluş gerek. Bırak samuy optimalini bul, D600 boluş gerek. Sonu, sizdeki demek 600'den cogoru 700 göçeyin. Biz atırkı protokol laboratuvarının hıspitaniyinin MS'i boyunca D637 de, bu degen uca D700 degen. Ooo, cakşı. Biz ekranga tirkep koyduk tuğanlar. Körütürastlar, apapakay gazablok. Yemi duvaldardı şunu benen vurunuzlar, kurunuzlar. Bunu benen biriyle köp kovattı üylerimiz. Köp kovattı komersiyal imaratlar emez. Biznes borborlar emez. Adım ki bir kovattı üylerdi dele 4-5 bölmeli. Cevol boso, asapnyak üylerdi, vremyankalardı. Cana başka kuruluşlardı dele kura verseniz de bolu. Negize bu zaman bab, akırkı ülgüdögü kuruluş materyalı zaman bab, kirpiç de. Bunlar kayser azmerler, bağları kanday olu tazı. Bu cerde engelle köp koldan olgan razmer 60'ka 20'a 30. Bu kövürük cer üylerde adamlar özü için ayavay cılu, ayavay bekem büyük kurganda uşul 60'ka 20'a 30'du alışat. Uşul dualın enin 30 kıl koyuşat da. Kılatka kılganda. Kalınırak dual kılganda. Kalınırak bolot. Oşonda bu 30 kılgandan giyin buğa
теплоизоляция, бунун жылуулоо эме эч нерсе кереги жок. Зарылчылыгы жок. Ооба. Бул структурасы пористый болгондуктан бул аябай жылуу. Кышта аябай жылуу, жайда аябай салкын болот. Бул 20-30-60. Ооба, 60-20-30. Бул 60-20-25. Муну көбүрөөк строительный компаниялар, курулуш компаниялары алат, көп кабаттуу үйлөрдү курганда основной ушум иштетишет. Бөлмөлөрдү бөлгөнгө, ички бөлмөлөрдү бөлгөнгө, ички дубалдарга 60-20-10, 60-25-10 ар кандай заказдар менен чыгарса болот. Мынаунун деле ошо курулуш компаниялары жаткырып уруп атат да мындай кылып, а? 25 калыңдыктагы дубалды. Ооба, муну дубалыны 25 кылып уруп атат. Ошондо ички бөлмөнүн дубалдары 20 болот, экөө бир бирине дал келет да, связка болот. Бир бирине связка болуп кете берет экен. Ооба. Демек курулуш компаниясы 20-25 60 заказ берсе ошону чыгарасыз. Ооба. Ички дубалдарына дагы ошол размерде чыгарасыз. Ошол эле бой менен чыгарып беребиз. Азыр эми баштапкы баасы, завод ишке кирип уже продукция чыкты да. Ооба. Баштапкы баа тариф кандай? Баштапкы баа 20-30-60 канча сом? 60-30-20 240 сом. 240 сом. Ооба. 60-20-25 200 сом. 200 сом. И 60-20-10 80 сом. 80 сом. Эң сонун туугандар, мен аябай сүйүнүп атам. Ачыгын айтканда, мындан 2 ай мурда өзү Өзбекстанга барып, автоклавды газоблок чыгарган заводду тартып келип, ушундай ичимде мындай алам кылып келдим эле, ачыгын айтайын. Ушу биздикилер дагы курса экен деп ичимен ойлоп тилек ниет кылдым эле, бирок 1.5 жыл мурда баштап койгон экен. Бүгүн мына ачылышын, бул газоблок заводун курулганын, чыгарып атканын көрүп мен ичимен аябай сүйүндүм. Туугандар, бул сүйүнүштү тең бөлүшүп коелу. Эми поддонго жийипсиз. Буларды ушу курулуш компанияларга даярдадыңыз да? Ооба. Бул жерде 60-20-30 размердеги блоктор. Бул жерде бир поддондо 53 штук блок. Ошондо бир поддондо 1.8 куб. Ошондо бир фурага 36 куб жүктөсө болот. Болот. Ооба. Мунун баасы кубуна дагы эсептелинет. Кубуна дагы эсептелинет, ооба. Кубуна чакканда 6800 6600 примерно ошондой болуп калат, ооба. Муну эми баягы алуучулар өздөрү деле билет да. Ооба. Азыр эми курулуш компаниялары менен баягы өздүк келишим кылып, жеке келишимдерди кылып, анан ошонун негизинде аларга өткөрүп бере бересиздер. Ооба. Жакшы. Башталышында канча түзүк эле чыгарган окшойсуздар, а? Оо, ар жактардан бери жыйылып турат. Ооба, ал жакта ошол пробный башында чыгарган продукциялар бар. Жакшы. Туугандар, урматтуу куруучулар, биз мына ушул Атлант заводунун дарегин сиздерге так түшүндүрүп айтып коелу. Оштон шаардан чыгасыздар, ХБК-дан Кара Суу жака жөнөйсүздөр, ТЭЦ-ден өтөсүздөр, темир жолдон өтөсүздөр, анан Наримандагы айлампага жетпей оң тарапта жайгашкан. Жанында эмне бар? Баягы гипс завод бар беле, эмне бар эле? Жанында Кыргызстан заправкасы бар. Кыргызстан заправкасы бар. Ооба. Жанында ошол МПА-нын эмеси бар, складтары бар. Ушул дарек Нариманда кыскасы Кара Суу жолунун боюнда. Экрандагы номерлорго чалсаңыздар локация таштайт, же болбосо дарегин так айтат. Келип ушул жерде келишим кыла бересиздер. Сатуу бөлүмү активдүү иштейт, эми курулуш компаниялары менен жеке келишим кылып иштеше берет. Анан бир кабат, эки кабат, же баня курсаңыз деле, временка курсаңыз деле, же магазин курсаңыз деле канча даана керек болсо, техникаңыз менен келип ушул жерден канча даана болсо алып кете бересиз. Ооба. Бул эми кадимки кафельный клей менен дубал урулат. Ооба, кадимки эле кафельный клей. Азыр биздин базарда аябай газоблоктун өзүнүн дагы клейлери чыгып калган. Аябай бул кара жанагы растворго, кирпичтин растворуна караганда аябай эле эконом болот. Аябай эле аз салынат, гребенкага тарака тарттыруу эле ушинтип аккуратно олтургузуп кете берет. Дубалды уруп куруп кете берет. Ооба. Кудай буюрса. Тимур мырза, кудай буюрса, мен азыр келип заводду бир катар көрүп ниет кылып койдум. Эмки жылы бир үй куруп баштайм. Кудай буюрса келем. Ушу газоблоктон үй курам, Кудай кааласа. Буюрса, келиңиз. Иншалла, ниет кылып кое берели, ниет бекер, иншалла. Кудай кааласа, кызмат кылабыз. Сырьёдон баштайлы, а? Бул сырьё каяктан келет? Бул топурак газоблокко кадимки эле сары топурак, ар жерде топурак кете бербейт да, туурабы? Жок, биз заводду куруп баштаганда эле заводду Ош шаарына курганыбыздын себеби биз ушул сырьёну, чийки заттарды, ушул баардык өзүбүздүн Кыргызстандын чийки заттары. Эң негизги эле бул өтө сапаттуу газоблоктун биринчи эле эмеси бул кум да, кварцевый кум.
Кварц. Өзіңіздер білесіздер, Борбордық Азияда кварцевый құм бір еле ұшыл сүлікті шағырында. Бізге, бешелерізге құдайыңыз берген екен ұшыл сүлікті шағырында, сүліктіден алып келеміз ұшыл құмды. Бұл құмдың составында. Ұшыл жақтан ташып келеміз. Бұл өзгендің, өзгұрдың құмдары бұлға болмайды екен. Болмайды екен? Ең сапатты газоблок шығару үшін ұшыл таза, чистый кварцевый сүліктінің құмы болады. Құмды ұшыл жақтан 400 км алыстық. Алып келіп отырсыздар. Лейлектен. Лейлектен. Шекарадан де. Шекарадан. Емі транспортировкаға да қанша қаражат кетеді да бұл? Емі. Емі ошол ордағы еске алынып, онан бұлардың бағаларының ішіне кіріп отырды да? Ола. Жалпы расходтар. Ола, тура айтасыз. Жақсы. Бұл жақта мини погрузчик бар екен, сырыо бұл жақтан келіп бұл жаққа төгілген болса, андан алып еле бұл жаққа құяды екен, а? Ола. Мынау жерге. Бұл жақтан. Бұл жақтан құмды алып, ұшыл шаровой мельницаға, лентішіне конвейерменен шаровой мельницаға салынады. Бұл жақта лент арқылу шаровой мельницаға салынады. Бұл жерде ұшыл кварц құмы майдаланып, ұшыл шаровой мельницаның ішінде майдаланып, ылдыйқы бассейнге түсіп, ұшыл жерге түсіп, ұшыл жерде кварц құмы қаймаққа айланады. Қаймаққа айланып, құм мұндай жатқанда құмдағы майдаланады. Құмға ұшып, фракциясы 0.8 микронға шейін майдаланады. Адам бұл жерде қуатты насостар арқылы өйдіңкі барингерге чоңлады. Растфор яға кетеді деген да, насос менен. Ола, насос менен, ұшы өндіріш насостары менен, ұшы екі чоң барилге тоқталықтағы, ұшы жерде чоң миксер бар үстінде. Ұшы жерде чоң миксер бар, ар бір екі 70 кубтан 140 куб. Ұшы жерден анан өйдегі операторлар өзіне керекті дозаны насос арқылы, компьютер арқылы башқарып, ұшыл өзіне құйу чүтсәқ кен жығарады. Негізге құйу чүтсәқ біздің үстінде екінші қабатта жай қашқан. Азыр үші, мұның қошынбалары, әмне оны төзі? Семен, кварцевый құм, цемент? Кварц құмы, цемент, портланд цемент, алюминиевый пудра, и қадым келі акиташ. Акиташ та қошылады, автоклавтық газоблокқа акиташ сөзсіз қошылады, себебі дегенде алюминиевый пудра менен акиташ екеуі бірігіп, химиялық реакция жүрет, газ образование жүрет тағы көтерілер. Өзінің рецепті бар, өзінің рецепті бар, өзінің реакциясы бар. Азыр мынау айланып атқан, бұның ішінде шариктер бар да? Бұның ішінде кішінеке-кішінеке шариктер бар, мына бұл жақтан көрсеңіздер болады шарды. Мұнда шарлар бар. Ұшыл шарлар, ұшыл шаровой мельницаның таш тегірменінің ішінде құмды майдалайды. Майдалайды, цементті айналып. Ола, құмды майдалап, цементтің фракциясына жеткіреді. Аки ташты деле ошондой қылады. Бірінші драбилкадан өтіп, анан өзінің таш тегірмені бар. Ал жерді аки таштағы құм сияқты цементтің фракциясына айланады. Құм сияқты болып қалады. Мен бұл процесті чоң цемент заводта көрген елем. Ошол еле процес. Сіздердің таш тегірменіңіздер горизонталдық ауалда жайғашқа? Горизонталдық ауалда екі өттің таш тегірменің жайғашқа. Бірі аки ташты, бірі кварцевый құмды. Ова. Аки таштың үлі емесі бар, разницасы бұл. Бірінші аки таш дробилкаға түшіп, бұл жақта дробилка бар. Погрузчикпенен дробилкаға түшіп, ал жерден майдаланып, бұл ковшевый элеваторды қойып, бұл элеваторменен үстінкі бұл силос қайдайды. Бұл силоста 80 тонна ак батат, акиташ батат. Бұл жақтан анан майдаланған акиташ шаровой мельницаға кіреді бияққа. Бияқтан екінші этапменен ошол сіз айтқандай цемент фракциясына жеткіріледі. Цемент фракциясына жеткіріледі. Анан жаға растворға кетеді. Бияққа түшет бағы, анан бұл ковшевый элеваторменен қайратын бочкаға айдалады. Процесс көп екен, а? Процесс көп. Акиташтың процесі көріп, бірінші бочкауыз, бірінші силосыз цементтікі, екінші силосыз акиташтықы. Ал жақта екі силос бар. Оны ақтарға чейін шығады кетті. Ал жақта цемент, бұл жақта акиташ, бұл жақта құм. Анан барлық ошол аралашқан процесс екінші қабатта негізге құйу чүтсәқті болып. Сон, вообще идеально тұрғанда. Мұна завод. Бізде ле, қырғыздар деле құралаты кеміз ғой, қылалаты кеміз ғой. Тұрал? Тұра. Бешташтан үші да, азамаз.
Так, процесс эми раствор даяр болгондо каяка кетет? Үстүнкү этажга, үстүнкү экинчи кабатка чыгабыз. Үстүнө чыгат экенбиз. Келиңиздер. Бүт процессти көрүп алайлы. Охо. Бияктан бул жакта ошол келет окшойт, а? Бул жакта ошол жогоруда айтылган негизги куюучу цех жайгашкан. Бул жерде негизги миксер. Эки бочкадан, акиташтан, цементтен, анан тиги барилдеги кумдан шнектер аркылуу, насостор аркылуу биринчи өздөрүнүн бочкаларына даярдалат. Бул жакта электронный таразалар бар. Бул жакта электронный таразалар бар. Эки шнек аркылуу цемент. Эки шнек аркылуу, эки цемент менен акиташ түшөт. Насос аркылуу кумдун эмеси түшөт. Анан бул жакка баары кирип, оператор ичкериде, оператор компьютерде башкарып отурат, керегин өзүнө алат. Диспетчер бар да? Ичинде оператор бар. Ошол анан ушул куюучу цехте миксерге айлантырып, бул жакта алюминиевый пудра. Алюминий пудра. Бул жакка алюминиевый пудра, бул бочка алюминиевый пудраныкы. Ушул жерде негизги газообразование ушул жерде пайда болот. Именно автоклавдык газоблоктун өзгөчөлүгү бул акиташ менен алюминийдин экөөнүн реакциясы. Реакциясы. Ошол экөө биригип, поролор, миллиард-миллиард поролор пайда болот дагы. Ошол себептен өтө жылуу, анан шумоизоляция, анан прочность ошол жерден алынат. Бул жакта так. Диспетчердик пункт. Ооба, бул жакта ошол оператор ушул жакта отурат, а? Ушул жерде отурат, оператор ушул жерде башкарат. Машалла, сонун э. Абдан жакшы. Борт компьютер баардыгы мына. Бар жагыз вообще мощный болуп туре. Караңыздар, система баардыгын жолго коюп туре. Бүт баардыгы кайсы жерде эмне болуп атат, процесс көрүнүп турат экен да, а? Заводдо баардык процесстер автоматташтырылган. Бул жерде ошол операторубуз биздин заводдогу технологтор берген рецепт менен бир кубка канча цемент, бир кубка канча акиташ, канча алюминиевый пудра, канча кум кетет, ошонун баарын бул жактан эле башкарып өлчөмү менен берип турат. Өзүнүн өлчөмү менен берип турат. Бул жакта өзүнүн эмеси бар, специальный программасы бар, именно заливка кылган. Ошо менен эле берип турат. Ушуну менен. А бул жерде жалпы канча адам иштейт азыр? Бул жерде бир смена пока иштеп атабыз, бир сменада 20га жакын адам иштейт. 20га жакын иштин башталышында. Иштин башталышында. Бирок мындай көп нерсени автоматикалай кылыпсыз, а? Баардыгы ГПМдер, грузоподъемный механизмдер, крандар, баардыгы ушул автоматташтырылган десем жаңылышпайм. Сонун э. Жакшы. Так, демек бул жерде раствор даяр болду, э? Раствор даяр болду. Реакция жүрдү. Анан эми аны каяка ылдыйга куясыз да, а? Баягы эле калыпка. Ооба. Так. Мына чоң калыптары турат. Бүт ичи майланат экен, а бул, а? Ооба, бир бирине жана калыпка раствор жабышып калбаш үчүн ушул жерге куюлат. Бияка жылат. А, мына бул бияка рельс менен келип турбайбы? Бул калыпка рельс менен бияка келип, мына бул ичине кирип, анан үстүнөн. Ооба, могу жанагы экинчи этаждагы, экинчи кабаттагы куюучу миксер ушул. Бул смесь даяр болгондо могу жактан куюлат, оператор үстүнөн куят, куйгандан кийин процесс вообще мощный экен э. Калыптары дагы чоң экен э. Анан бул ылдыйга түшөт. Ооба, сразу эле сыйырат да. Ооба, бир калыптын ичинде 3 куб газобетон блогу. Анан ушул өзү анан өзүнүн эмесине барып темир жол кайсы жолго киргизе турган болсок ошол жолго барат дагы токтойт. Бул жака мынабул мунун ичи эмне? Мунун ичи камера алдын ала бышуучу цех деп коет, камера предварительного созревания деп коет. Бул жакта куюлган газоблок өз формасын кармап калган даражага чейин кургатылат дагы. Ары жактан кран аркылуу резкага кирет, ал жактан кесилет. Бир аз тоорсуйт экен да мунун ичинде, э? Ооба. Жакшы. Ошол бизде бул эми мындайча айтканда дымкана экен да. Дымкана. Өзүн өзү бышырат, мындайча айтканда формасын сактап калат, э? Бул жака
Ар жактан өтүп кирип көрөбүз. Азыр бул жакта пар менен, ошол эле котел менен пар менен. Ушунун ичинеби? 50-60 градус турат постоянно. Мунун ичинде ысык канчалык температура көп болсо ошончо тезирээ ысып. Кайга менен айланып өтөт? Ар жактан айланып өтсө. Бул жакта уже азыр бул жак процессти дагы түшүндүрүп беребиз. Ооба. Так, мына караңыздар. Бул заводду курууда сизге мындай эч кандай тоскоолдук болбодубу? Кыйынчылык болбодубу? Жок, тоскоолдук деле болгон жок. Эң негизги ушул сырьё маселеси жаралды. Бизде ушул кварц куму алыскы Лейлек районуна жайгашканда ошол эле кичине ошол жагына эме кылды. Бирок ал жагын дагы уже жолго койдук. Жолго койдуңуздар. Кумду ошол жактан ташып, постоянно ошол жак менен ишлете турган кылып кетиштик. Лейлектен Ошко чейин поезд болгондо зор болбок экен, а? Вагон менен эле келе бермек, да? Поезд жолу кирген, аябай сонун болот эле, бирок тилекке каршы азырынча бол элек, бирок болуп калат деп үмүттөнөбүз. Эми Кудай кааласа Лейлектен биягы өзү түз эле го. Баягы өлкө башчыбыз Садыр Нургожоевич баягы маселени колго алып Сүлүктүдөн Ошко чейин, Оштон дальше бияка чейин темир жолду да бир проектке киргизип койсо, келечекте мына ушундай өндүрүштөр дагы да болсо күчөйөт. Көмүр келет, а? Кудай кааласа. Кварц куму келет. Ушундай келечектин иши да. Так. Бул жак ошол жанагы. Мыналар бүт бул автоматически өзү иштейт экен да, пут менен эле, а? Өзү көтөрүп, өзү иштеп, бул жактан ошол эме болуп чыгат. Мунун ичи жаман ысык го. Пания го мунун ичи, а? Ушул 50 градус ушул жака ысып, ушул жака кирет дагы. 2 саатта өзүн кармап, өзүнүн формасын кармап калганда, анан бул жака чыгып, бул жактан кран менен кесүү станогуна коюлат. Түшүндүм. Түшүндүм. Тимур мырза, бул технология каяктын технологиясы? Негизи газоблок технологиясы бул Европада чыккан. Экинчи дүйнөлүк согуштан кийин Европаны өтө тез убакытта жана тургузуп реконструкциялап жаңы үйлөрдү куруу үчүн ушул негизи ушу газоблокту колдонуп башташкан. А биздин завод, биздин автоклавтар, биздин баардык оборудование бул Кытайдан келген. Кытайдан келген. Кытайдан келген, ооба. Кытайдан келген. Эми Кытайдан көп бүт дүйнөгө технология чыгып атпайбы, э? Ооба. Эми ал жактан чыкты дейли, а? Өзүнүн формасын сактап, кармап чыкты. Ал жактан чыкты. Азыр бизге ал жерден бери келет турбайбы, а? Ооба, ушинтип курулган. Калыпты ошол боюнча үстүнө көтөрүп туруп, көтөрүп келе берет экен, а? Ушул бойдон өзү алып келет, биздин операторубуз алып келип ушул жерге жанагы калыпта өзүнүн формасын кармап калганга чейин, 2 саатта кармап калганга чейин кармап, анан бул жака айлантырып бул жака коебуз, калыпты бошотобуз, ылдыйкы могул жамбаштагы блок калат резкада, а өзү азыр калып ары жака кетет. Азыр биздин оператор көрсөтүп берет. Мына астындагы поддон эле калат экен, а? Поддону ушул резкада калат да, ооба, азыр көрсөңүздөр. Вообще сөз жок, сөз жок. Мына иштөө процессин дагы көрүп атасыздар туугандар. Бир күндө, бир суткада канча куб или канча квадрат дейбизби, канча чыгаруу мүмкүнчүлүгүңүздөр бар? Бир сменада 100 кубка чейин чыгарабыз. 100 кубка чейин? Ооба. 100 кубка чейин. Вообще мощный. Оштогу бүгүн, бүгүн Оштогу бардык курулуш компанияларын тейлей аласызбы? Бардык строительный, бардык курулуш компаниялары газоблокко өтсө тилекке каршы анчалык объемду ала албайбыз, бирок азыр өлкөбүздө аябай көп газоблок заводдору курулат деп ойлойм. Если өтүп калган болсо колдон келишинче аракет кылабыз. Аракет кыла бериң, азыр алат, алат, кудай буюрса алат. Түнү күнү токтотпоң, иштей бериң, чыгарып чыгарып тоо кылып жыйып таштагай. Кудай кааласа, кудай буюрса алат. Башкалар курулуп ишти баштагыча кан тындырып алың дейм да. Рахмат. Ушул жерге коюлат, ушул жерде блок уже турат. Бул жакта кесүүчү цехтин операторы блокту өзү жылдырып алат бияка. Так, могу ортолук менен бияка келет экен, а? Ооба, ушул ортолук менен азыр. Булар эми резкабы? Резка, бул жерде струнный резка. Горизонтальный жана струнный резка ушул жерде. Бул туурасынан кесет экен, а? Бул жакта горизонтальныйдан кесет, биякта вертикальна кесет азыр. Мыналар иштейт экен да, э? Ооба, азыр ошол жанагы блок коюлган тележка өйдө карап жылып келе берет, блок менен кошо. Булар иштей берет.
Өткөндө эле кесип өтөбү? Мол жакта иштейт ал. Вертикальный резка бул жакта болот. Жакшы. Нарактан жанагы эле куюлган газоблок поддондо келе берет экен, бортторун алып койду да. Поддондо келет, өткөнчө эле мына кыл бычактардан өтө берет экен да. Кыл бычактар турат, ошо кыл бычактан өтүп эле кесиле берет экен да. Так, анан бул жагы уже? Ооба, бул жерде вертикальный резка. Вертикальный. Түзүнөн кесилет бул жерде. Тикесинен. Тикесинен. Тикесинен мынандай кесет экен да. Бул мындай иштейби? Иштейт азыр, ошол жерге жетет. Мындай завод куруш оңой эмес э? Оңой эмес. Ана, ох. Шарака сүрүп, шарака сүрүп мына иштеп атат. Көрдүңүздөрбү? Ой, Кудай жалгасын э, Кудай жалгасын. Машалла. Биринчи этап горизонтальный резкадан кийин бул жерде экинчи этапта вертикальный резка болот. Вертикальный кесет. Сиз канча размер десе, ошол размерге коюп кесип бере бересиз. Ооба, кайсы размер айтса, ошол размерге карап кесип бере бересиз. Жакшы. Эң соң. Нарактагысы эмне? Ал поддонду көтөрөбү? Ооба, азыр андан кийин ал поддонду көтөрөт экен. Жакшы. Темир мырза. Бул заводдо адис жетиштүүбү сизге? Ооба, бардык адистер жетиштүү, ооба. Бул жерде ошол бир сменада 20 адам иштейт. Ар бир крандын, ар бир станоктун өзүнүн операторлору бар. Бул поддонду кайра ал жака алып кетет. Бул поддонду ушул эле кран менен биринчи кесилген газоблокту бул жака тележкага коюлат. Мына жака коюлат деп. Бул рельстерге коюлат. Мына жерге. Ооба. Ушул рельске бул жагына бир поддон, бул жагына бир поддон коюлат. И автоклавка киргизебиз бул жака. Мына автоклавтык газоблоктун жүрөгү мына ушул болот дууганда. Көрдүңүздөрбү? Бул чоң турба эмне экен деп ойлошуңуздар мүмкүн. Бул парагенератор э? Ооба, ушул жерде автоклав, мына автоклав деп коет, ушул жерде 180 градус ысыктыкта 12 атмосфера басымдыкта 10 саат бою кармалат. 10 саат? 10 сааттан кийин аркы эшиктен бул жактан кирип, эки автоклавдын эки эшиги бар. Аркы эшиктен чыгат, ошол сиз айткандай автоклавтык айбай бышык, аябай таза ак газоблок болуп чыгат. Канча градус болот дейсиз ичинде? 180 градус. 180 градус болот. Ошол градуста бышат дейт. Ошол градуста бышат. 100 градуста суу кайнап атат. Эми бул жерде 180 градус болот. Пар болот. Пар. Пар менен бышат. Автоклав деп ошон үчүн айтат да, медицинада дагы автоклав деп жанагы стерилизацияга иштетип атпайбы? Ошол сыяктуу. Ошонун эле мындайча айтканда чоңу да, производственный. Туура айтасыз. Так. Мына булар да бышып атабы азыр? Азыр булар да бышып атат ушул жерде. Чоң экен э, түсүндүм. Да, 1 2 3 4 автоклав коюпсуз да? Ооба, 4 автоклав коюпсуз. 4 автоклав коюпсуз. Жакшы. Ысыгы чыгып турат го, тау уруп. Ооба. Бул жакта буларга эмени парды каяктан бересиз? Жылуу парды бул жакта атайын 2,5 тонна парга расчетный паровой котелубуз бар. Котельный. Газ менен экологияны бузбай эле биз башында жанагы газ менен газ менен природный газ менен көмүр иштетпейбиз. Азыр кышында бизде и так эле смог, и так эле эме көмүрдөн баш тартып ушул природный газга эме кылдык. Бул жерде паровой котел, ушул паровой котел бизге керектүү парды берет. Газ менен? Газ менен. Вообще мощный го булай. Ушу жетиштүү градусту, жетиштүү парды жеткире алабы ушу? Ооба, бирок аябай үнөмдүү горелка бул. Ушу котелдин өзүнүн схемасы аябай өтө акылдуу ойлонуп чыккан экен. Көп деле газ иштетпейбиз, бирок ошентсе да ушул 4 автоклавты кеңири башкарып камсыз кылып берет. Жакшы экен. Бул эми сезондуу өндүрүшпү? Жок, кышы менен өндүрө бересиз. 12 ай жылында 12 ай өндүрүш кете берет. Кете берет. Ооба, буюрса кете берет. Бирок жай мезгили бизде эми Ошто Кыргызстанда сал газга ишениш жок да. Ошондой учурда кыш мезгилинде. Кыш мезгилинде. Бир 20 күн, 20 күн кошуна өлкөдөн перебой болушу мүмкүн. Бирок бизге бир жылда баары бир ай заводду
Техас Моторсдан өткөргөнгө бир ай керек болот, как раз ошол мезгилде. Ошол мезгилде. Оо, ошол мезгилде такап, ошол мезгилде. Туура, туура пландаштырыпсыз. Өтө туура пландаштырыпсыз. Машалла. Бул имараттагы ушу сайыз убагында курулган имарат экен, ушуну эле реконструкция кылып, оңдой турган жерин оңдоп, э? Ооба. Жаба турган жерин жаап, ушуга курупсуз, э? Ооба. Жакшы, сонун болуптур. 1,5 жылда куруп бүтүрүп старт бердиңиз. Ооба. 1,5 жылда куруп бүтүрүп старт бердиңиз. Азыр канча курулуш компаниясы менен келишим түз алдыңыз? Азыркы күндө Ош шаарында, Бишкек шаарында, Жалал-Абад шаарында 7-8 компания менен договор түзгөнбүз. 7-8? Ээ. 7-8 компания менен договор түзгөнбүз. Машалла. Иштешип атабыз, жакшы. Сонун э, туугандар. 7-8 компания менен келишим түзгөн болсо, эми мен куруучуларга айтам, келиңиздер. Өзүбүздүкүн колдойлу. Качан бизде өзүбүздүкүн колдогон маданият жогору көтөрүлгөндө, баарыбыз ошону колго алганда өзүбүздүкүлөр өнүгөт да. Өзүбүздүн өндүрүш. Туурабы? Ооба. Так, бияктан демек чыкты. Ооба. Чыккандан кийин поддонго жыймай экен да? Ооба, бул жактан ошол жанагы эме чыгат. Бар, азыр алып чыгып көрсөк болот. Чыгарып көрсөк болот. А чыгарып көрсөк болобу? Э, чыгарып көрсөк болот. Ачпайлы ушуну э. Кан, ачкыла. Э, боло берип атса. Убактысы жеттиби өзү? Бүткөн. Ооба. Ачыңчы. Бисмилла. Этият кылың экен. Кана. Автоклавты бир ачып көрөлүчү, э? Күч керек экен, а? Так, жакшы. Жакшы. Жакындап калды. Аз калды. Жакшы. Сатуу бөлүмү. Только ушул жерге келет экенбиз, дейби? Тимур Мырза. Биз алуу үчүн только ушул жерге келебизби же сиз Ош шаарынын элге бир ыңгайлуу жеринде шоурум сатуу бөлүмүн уюштурасызбы? Ооба, Ош шаарында биздин офис бар. Сатуу бөлүмү бар. Резиденция кичи районунда мечитке жетпей Ленин көчөсүндө өзүбүздүн сатуу бөлүмүбүз бар. Бар, Атлантыкта. Ооба, Атлантыкта. Ошол жерде офисибиз жайгашкан. Ошол жерге барып көрсөңүздөр болот. Сонун, шаар ичинде да бар экен. Ох, эти аткылыңы. О, анаке. Ушул жерден автоклавтын ичинде көрүп турасыздар, газоблок бышып тире. Ушул жерден чыгат. Пар берүүнү бир аз эртерээк токтотуп, а? Андан кийин секин ачат экен да? Ооба, бул жерде ошол парды өз давлениясына жеткенде, бул жерде 2 саат мурун парды кое беребиз. Парды сыртка кое бербей, экинчи автоклавты толтуруп, экинчи автоклавка ошол эле парды берип туруп, анан ачабыз да. Жөндөн жөн эле баягы өнөмдүү батерея кылбай. Ооба, батерея кылбай. Эң сонун. Бул балдар дагы тез эле үйрөндү, адистер келип үйрөттү да атайын. Ооба, ооба, атайын. Анан андай кыласың, муну мындай кыласың деп, мына биздикилер дагы Кудайга шүгүр. Үйрөнүп мынакей. Эми Кудай буйурса, ушундай бир дуа кылып коелу. Оо, Тимур Мырзага, сиз бүгүн автоклавтык завод курдуңузбу газо? Кийинкиси эми цемент заводторду куруп, Кудай кааласа, цемент заводту. Килтейген, килтейген. Иншалла. Айтканыңыз келсин. Так, ишкерлерди колдош керек. Мамлекет дагы жакшы программа менен колдоп атат го. Так. А, трос менен тартат экен да? Ооба, азыр бул жактан тартып чыгарат. Тарта бериң ага. А, жакшы мына, жеңил эле чыгат экен, а? Болду туугандар. Газоблок бышып чыкты. Мына. Ысык турат. Бүт вертикальный, горизонтальный өзүнүн размеринде кесилген абалда. Ушуну эле алып эми поддонго жыя берет. Ушул жерден эле алып поддонго жыйып Кудай жалгасын. Сатылып, допустим. Машалла. Бир аз кыйыныраак болот, бирок ысык. Болду эми, жоңоер, кетип аттым. Блоктар. Сонун. Так, мына, көрдүңүздөр, туугандар? Газоблок. Аласыздар, иштетесиздер. Муну дагы атайын лента менен байлайт экенсиздер да, поддонго коюп. Мына өндүрүш. Өзүнүн стандарты менен.
Болды туғандар, ұшыншалығына разы олыңыздар. Бүгін қызматыңыздарда болдық, тез қабарчылар. Ешігін ашып, бізді күтіп алған, барын, жасаған ішін, өндірішін көрсетіп берген Тимур Мырзаға мен разышылық білдірем. Құтты болсын, 53 үшін құтты болсын. Емі әрекет қылып іштей берсеңіз, Құдай бұйырса, сіз бұл ішіңізменен елді біріншіден құрылыш тармағын газоблокпенен қамсыз қылып жатасыз. Екінші жағы, сіз мамлекеттің өндіріш тармағын қандайдыр бір деңгейде көтеріп жатасыз. Үшіншіден салық төліп, жалпы экономикаға салым қосып жатасыз. Бюджетке салым қосып жатасыз да. Бар жоғынан, мындайша айтқанда, пайдалы болып тұрады. Мен разышылық білдірем, бар болалы. Сізге ақырқы микрофонды берейін. Біздің құрушыларменен, елімізменен қандайдыр бір ақырқы сөзіңіз, ой пікіріңіз болса, дәрегіңізді айтқыңыз келсе, бөлісіп қойсаңыз болады. Мен анан жиынтықтайын. Қана, еркін микрофон. Рахмат сіздерге чоң, заводқа келіп көріп кеткеніңіздерге. Құрметті мекендестер, сапатты автоклавты газоблокторды осы шаһарда шығарып бастадық. Емі басқа өлкелерден, басқа жақтардан іздесін керегі жоқ. Біздің ошол көрсөтүлгөн телефон номерлерге байланышыңыздар. Биз эң сапаттуу газоблокторду, автоклавды газоблокторду жеткирип берүүгө даярбыз. Токотор бир-эки суроом калып кетиптир да. Бартер вариант иштешесиңерби? Сиздер иштешесиңерби? Иштешебиз, бартер вариант менен деле. Бартер вариант менен деле иштешсек болот. Иншалла. Жеткирүү тармагында техникаңыздар барбы? Же ар бир адам өз техникасы менен келиши керекпи? Жеткирүү тармагында проблема болбойт, ал жагында чечип беребиз. Чечилет. Иншалла. Сонун экен. Бешташтан. Біз жиынтықтайыз, видеоға лайк басауыз, комментарий жазауыз, жақшы пікір қалтырауыз. Жаман пікір, жаман ойдон негативтен алыс болауыз. Біз позитив менен жашайлы, бір-бірімізді қолдойлы, мына ошондо ийгиликке, өнүгүүгө жетишебиз. Ассалому алейкум. Рахмат.